Salmasılar bu urmatlı görürmenler efirde Arşe Medya cana anal parçısı men Ömürbek Satayev. Bugün biz menen tüz baylanışka hukuk korgoçu murdagı hakikatçı ombudsman Tursunbek Artun katışmakçı. Tursunbek Mırza salmatсызбы? Salmatчылык кандайсыңар? Tursunbek Mırza, ötkön cumada Jogorku Kengештин депутаттары акыйкатчынын Atır Abdurrahmatov'un atşotun ters kağıp anın atstavkasını talap kılıştı. Sizin oyunuz boyunca bu gayem ne sebep oldu? Ну, Akikatçı institutu, akikatçı bu bir adamın institutu. Akikatçı kanday olsa, oşonun aparatı, institut oşoga jarasha iştesh kerek. Bu bir adamın institutu. Анан ал адам көз каранды эмес болуш керек. Парламенттен да көз каранды эмес, президенттен дагы, Жогорку Кеңештен дагы. Бул независимый орган, бул көз каранды эмес институт. Парламентке негизи отчет бербейт, жөн эле доклад деле бербейт. Бул маалымат гана берип коюш керек эле. Жыл сайын маалымат берет. Ошол маалымат негизинде они принимают к сведению, мындайча көңүл алып коет, болду. Ошондой болуш керек эле. Бирок тилекке каршы мыйзамда алар доклад бериш керек экен, анан докладтыгер кабыл албай койсо, канааттандырылар эмес деген чечим чыгарса, ошо анда акыйкатчыны кетире турган статья атайын берене киргизип койгон да. Бул берене акыйкатчынын өзүнүн жаратылышына, природасына туура келбейт да. Парламент дайыма ошо иштеп акыйкатчыны чындыкты айткан ошо институттун жетекчисин дайыма кетирип келет да. Кетирип келет. Алар дайыма улам эле токтобой бир жыл, эки жыл, үч жыл эң көбү 3,5 жыл иштейт да анан кетип атат да. Бул өзү жакшы эмес, жакшы эмес. Ошон үчүн эмне үчүн мындай чечим кабыл алышты? Анткени мындан өзүңөр билесиңер, мындан бир жыл мурун, бир жылдан кичине көбүрөөк, февраль айында өткөн февраль айында акыйкатчыны Атыр Абдурахматованы акыйкатчы кылып, аябай көп добуш менен ишеним көргөзүп, өздөрү шайлаган. Аябай мактап, жактап дегендей аябай шайлашкан. И баарына кошулабыз, анткени Атыр ошого татыктуу биздин сыймыктанган укук коргоочу кыздарыбыздын бири. Анан ошондой эле ошондо мына бир жыл өтүп жатып эле Атыр Абдурахматов азыр акыйкатчы катары жакшы иштерди алып барды. Адам укугунун эл аралык стандарттарына жараша, Париждин принциптерине караса, биз жана ICC деген эмени алуу боюнча аракеттерди көрүп атабыз мына. Ошол боюнча дагы стандарттарды аракет кылып, ошо адам укугу боюнча көптөгөн талаптарды коюп, прокуратуранын туура эмес иши боюнча, соттордун туура эмес иши боюнча, мамлекеттик органдардын туура эмес иши боюнча заявленияларды келтирип, айрыкча кемпир абадта камалгандар боюнча мониторинг кылып, алар боюнча өзүнүн баягы жарыяларын чыгарып, кайрылууларын чыгарып, мамлекеттик органдаргадын тынчын алып, ушундай бир аракеттерди көрдү. Мына бир жыл аралыгында колунан келген бүт аракеттерди жасады. Эми баардыгы ойдогудай деп айтуудан алыспыз, кемчилиги жок деп айтуудан алыспыз. Тажрыйба жетишпей атты, балким ошо мурда акыйкатчы болгон эмес, акыйкатчы болуш да оңой эмес. Бирок ошого карабастан жаш болсо дагы көп жакшы иштер жасай алды да. Анан мына ушул көрсө бизге ошо Кыргызстанга, кыргыз парламентине жакшы иштей турган акыйкатчынын кереги жок экен да. Чындыкты айткан, адам укугун сыйлаган, мыйзамдарды сыйлаган, башка мамлекеттик мекемелерди, органдар жөнүндө кемчиликтерин бетке айткан акыйкатчынын кереги жок экен. Көрсө аларды мактаган, эч ким иштебеген, баягы тиз кандай эч ким мындай эмеси жок, эч кандай тиешеси жок акыйкатчынын кереги экен да. Мындай иштей турган акыйкатчынын эч кандай кереги жок. Мына ушундай деген мен жыйынтыкка келип атам да. Ошол эле кезде бир топ граждандык активисттер, бейөкмөт уюмдар, эл аралык уюмдар өзлөрүндө билдирүүсүн жасады. Бул нерсе демократияга, Кыргызстандагы демократиялык процесстерге мындай коркунуч көрсөтөт деп. Анткени Атыр Абдурахматова коркпой ачык укук бузууларды тайманбай элдерге жеткирген. Бул эмне, өч алуу же кандай түшүнсө болот дагы?
Эми акыйкатчынын эң чоң жардамчысы, эң чоң колдоочусу бул граждандык коом болуп эсептелет да. Мен дагы мына 6 жылга чукул акыйкатчы болуп иштедим. Граждандык коом менен жакшы тыгыз иштебеген акыйкатчы анын келечеги жок да. Анан бул мына бир эле жыл иштеп, бир жылдан ашуун иштеп, ушунча жетимиштен ашуун өкмөттүк эмес уюмдун өкүлдөрү кол коюп колдоп атканын өзү дагы да бир 2 жыл, 3 жыл, 5 жылга чейин өзүнүн мөөнөтү боюнча иштегенде атыр айым көп ишти адам укугу боюнча көп ишти жасап кетмек да. Тилекке каршы. Бирок эми дагы деле мүмкүнчүлүк бар, балким калып калат. Дагы туура эмес добуш берүү менен кайрадан азыр башынан баштап атышат булар. Эми кайрадан комитетке чыгарып, комитет кайра жанагы не принимать сведения деген сөз туура эмес. Ал канааттандыралык болсун же анааттан эмес. Же жактырылсын же жактырылбасын деп кабалыш керек. Булар ошону добушка койгондо да ошону туура эмес кое албай, сабатсыз болду парламент. Ошон үчүн мен ойлойм, ушунча сандагы өкмөттүк эмес уюмдар, граждандык коомдор колдогонун өзү бул акыйкатчынын жакшы күчтүү имижи да. Мындай алар ошо бир жыл бою акыйкатчынын ишине баа берип атат. Бир эле жылдын ичинде жогору баа берип атат. Анткени граждандык коомдор өтө бул сын пикирдеги оңой менен аларга эч ким жакпайт. Алар дайыма мамлекетте кызматкерлерди сындап жүргөн инсандар болот да. Бардыгы неординарный, бардыгы инфолорду иштеген, тажрыйбалуу. Бирок ошолордун бардыгы колдоп чыккандан кийин, значит, Атыр Абдрахматова бир жылдын ичинде ошолордун ишенимине кире алган да. Бул аябай чоң жетишкендик. И чоң мындай мактай турган нерсе да. Бирок бул чынында эле Кыргызстанда демократияга, адилеттүүлүккө коркунуч көрсөтөт да, туурабы? Эми акыйкатчы институту, эгерде мен мындай айтат элем, акыйкатчы институту Кыргызстанда адам укугунун жана эркиндигинин абалын чагылдырган. Акыйкатчы институтун бул деген акыйкатчы деген сөз бул акыйкатчынын өзү эмне? Бул көп деле бийлик эмес. Бийлиги жок. Бирөөнү кызматтан кетире албайт. Мамлекеттик органдардын аларды бир жаза бере албайт. Же болбосо кызматтан кетире албайт. Же аларга сөгүш бере албайт. Кызматтан ала албайт. Акыйкатчынын эң чоң максаты эле өзүнүн баягы өзүнүн пикирин айтат, кайрылуу кылат, билдирүү менен чыгат. Ат регион деп коет баягы. Өзүнүн бир көңүл буруу акциясы менен чыгат. Ушул андан башка эчтеке кыла албайт. Анан сунуш берет. Кандайдыр бир кызматтан кетирүү боюнча сунуш берсе да, ал сунуш аткарылабы, аткарылбайбы башка маселе. Андан башка эчтекеси жок. Ошол үчүн акыйкатчы деген эмне? Акыйкатчы деген бул ошол коомдо болуп аткан, мисалы ошол эле добул басып туруп туруш керек да. Домбар эмен эле добул басып туруп туруш керек. Адам укугу тебеленди, мыйзам бузулду, конституция бузулду, сөз эркиндигине коркунуч келди, диктатура басып кетти деген сыяктуу баягы өзүнүн пикирлерин элине адам укугу тебелен фактыларын айтып туруш керек. Коңгуроону гана кагып туруш керек. Болду. Андан башка эчтекеси жок акыйкатчынын. Анан ошол акыйкатчынын ушундай укугу жок акыйкатчында анан кызматтан кетебиз деп турса анда эмнеси? Бул өзү туура эмес. Анан ошол үчүн мен бүгүн бир жыйынтыкка келип атам, Өмүрбек мырза. Эгерде парламент жакшы иштеген акыйкатчыны иштеткиси келбесе, анда акыйкатчы институтун жоюп коюш керек. Жоюп коюш керек. Мына азыр 5-чи акыйкатчысы алмашып атат. Анан 6-чысы болот. Азыр эми Атыр Абдрахматов кете турган болсо жөнөкөй эле бир баягы орусча айтканда нерва немесе бирөөнү алып келип койгон. Жөнөкөй ошол бийликтин камчысын чапкан, катуу айтпаган, ошолордун ою менен болгон парламент кайда айдаса ушул жака баягы башкача кулакка чапса кете бере турган бирөөнү алып келип кое турган болуп атат да. Буга чейин да бир экөө ошондой иштеген, ошондойлор. Анан алар деле өзүнүн каалоосу менен кетишкен. Кысасы ушундай акыйкатчы керек экен да. Мындай акыйкатчы болгондон көрө бюджеттин ушунча миллион акчасын кетирбей жоюп коюш керек, институтту жоюп коюш керек. Акыйкатчы институтун жоюп. Мына мен дагы ошо Батукаевге шылтоолоп канча жыл мурун, 13 жыл мурун акыйкатчыдан кетиришкен. Ошол аракет кылып атканда. Көрсө, катуу айтсаң, сындасаң, пикириңди айтсаң, бирдемени шылтоотабат да, ошону кетирет. Мына азыр Атырда ушундай шылтоотап кетирип атат. Бул өзү туура эмес. Мен ойлойм, ошондон мындан көрө институт жоюп салыш керек. Мында акыйкатчы иштей турган акыйкатчы керек. Иштебеген акыйкатчыны жөнөкөй эле баягы бийликтин камчысын чапкан акыйкатчы институтун эч кандай кереги жок. Андай институттун барынан жогу жакшы. Анан депутаттардын аргументсиздиги да мындай таң калыштырат да. Салмактуу мындай суроо берген жок. Мындай себептер деле болгон жок да чынында. Жок, ал Өмүрбек себеп эле эмес.
Бул өзү процедурасы, ошол доклад угуу процедурасы толу менен бузулууда. Жанагы Адахан Мадумаров туура айтып атат, ал жөн эле чырылдап аткан жок. Бул доклады комитеттен өттү, эске алынсын деди, парламентке чыкты. Парламентке чыккандан кийин ал доклад кылды. Кылган эле талкуу болуш керек. Суроо берилет, талкуу болот, депутаттар чыгып сүйлөйт, депутаттар суроо берет, ага акыйкатчы жооп берет. 1-2 сааттай талкуу болуш керек. Анан суроолор кандай болгон жокту. Анда совсем болгон, эчтеке болгон жок да. Бир жогору жактан көрсөтмө берилген экен. Ушу акыйкатчынын эмнеси болсо да кызматтан кетириш эме. Докладын кабыл албагыла нерсе жактырылбасын деген сыяктуу эске эме жактырылбасынды канааттандырылбасын деген сөздү эске алынбасын деп койду. Эске алынбасын деген мыйзамда жок ал. Демек депутаттар өзүлөр мыйзамды бузуп атпайбы? Мыйзамды бузуп атат да, ал баягы эске алынбасын деген жок да андай. Жактырылбасын десе болот. Кабыл алынбасын канааттандырылбалык эмес десе болот анда. Канааттандырылык эмес деп тапса анда же канааттандырылык деп табыш керек. Башка жок. Мыйзамда жазылган эмес. Ошон үчүн мына азыр кайрадан ата жүрүп фракциясы ишеним көргөзбөй. Азыр кайра комитеттен кайра карап, комитеттен эми кайра парламентке чыгарат. Жактырылсын же канааттандырылык эмес дедиртип чыгарат да. Процедура бузулат да. Процедураны ошо добушка койгондун өзүн дагы биле албай атат депутаттарчы. Ушунчалык сабатсыз депутаттар болуп атат. Арасында бар бир анча мынча депутаттар. Бирок деген башкасы ушул ушуга дагы акыйкатчыны кетирүүнүн формировкасын дагы бир жакшы кыла албай атпайбы. Мыйзамдын негизинде определенияны да так кое албай атпайбы. Анан ушул депутаттардын эмнени күтүүгө болот? Кантип мында уят эме? Акыйкатчы институт деген бул деген бул адам укугунун сөз эркиндигинин адам укугунун эркиндигинин символу. Бул адам укугунун иштеп аткандыгынын символу. Эгер акыйкатчы күчтүү болсо, акыйкатчы институтта такылдап кемчиликтин баарын айтып турса, мамлекеттик прокуратура туура эмес иштегенин, соттордун туура эмес иштегенин, ошол жанагы укук коргоо органдарынын МВДнын туура эмес иштегенин чакылдап айтып турса, бул демократиянын чоң жогорку белгиси да. Президентибизге дагы, Садыр Нургожоевке да жакшы, премьерге да жакшы, дүйнөлүк коомчулуктун алдында барганда да мына Кыргызстандын акыйкатчы независимый, баардын сындайт, баарын айтат деп президентке аябай чоң. Бул деген мындайча айтканда паспорт болот эле да. Анан эми мындай акыйкатчы керек кеп атыр жөнүндө эмес, Абдрахматов жөнүндө эмес. Кеп иштей турган акыйкатчыны каалабайт экен, азыркы бийлик каалабайт экен. Анан жалгыз эле парламент эмес, парламент эмес, жогору жактагылар да каалабаганы белгилүү болуп атпайбы, түрдүү кайрылар менен чыгып атпайбы. Бул өзү жакшы айткандай Турсунбек мырза, демек сиз айткандай омбудсмен институтун такыр эле жойсо анда карапайым адамдардын укук дебеленгени бийликке да жетпейт да, туурабы? Анда мындай сотторго ишенбесе, жана МВДге ишенбесе, тергөө адистерине ишенбесе анда кимге кайрылат? Ошондой суроо пайда болуп атат да. Мындай да, эгерде акыйкатчы институтун иштей турган болсо, мына атыр сыяктуу иштей турган акыйкатчыны коюш керек. Акыйкатчы тарсылдап мыйзам негизинде бүт кыйкырып, адам укугун тең фактыларын коомчулукка чыгарып, бийлик органдарына жеткирип, чындыкты бетке айтып, ушинтип ар бир карапайым адамдын укугун коргоп тыкылдап туруш керек. Мына ошондой акыйкатчы керек. Анан ал жөнөкөй эле бир акыйкатчыны коюп алып эле, айлык алып эле анан миллиондогон акчаны жеп, жүздөн ашуун кызматкерлерди кармап, зданияны жөнөкөй эле кармап, машинелердин баарын, бензиндин баарын жагып, туура эмес мамлекетке зыян келтиргенден көрө андай институтту жоюп коюш керек. Мына мен эки мөөнөткө шайланган акыйкатчы, эң көп Кыргызстандагы эң көп иштеген акыйкатчы катары, эң көп мөөнөт иштеген акыйкатчы катары айтарым. Акыйкатчы мындай акыйкатчынын иштебеген акыйкатчынын лучше кереги жок. Жоюп, институтту жоюп коюш керек. Анткени азыркы бийликке акыйкатчынын кереги жок экен. Адам укугун үчүн күрөшүп чырылдаган адамдын кереги жок экен. Анда институтка кереги жок, жоюп коюш керек институтту. Ошол себептен айрым бейөкмөт уюмдардын лидерлери президентке да кайрылды. Ушул акыйкатчыны коргоо боюнча. Эми алар коргоо боюнча кайрылды. Бирок мен алардын баардыгы акыйкатчы болбогондор көбү. Арасында акыйкатчыны көргөн жокмун. Мен акыйкатчы болуп, жон терим менен сезип, ошо 6 жылга чукул иштеп, көрбөгөн кыйынчылыкты көрүп, анан ушул аябай бир азап менен өзүм баягы эс учуман таанып жыгылып калганыма карабастан мени кызматтан алган адам катары мындай ушул парламенттен ыдык көргөн, задык көргөн
parlamentten aybay quguntuk көргөн адам катары мен айтайарым. Жөнөкөй эле баягы бийликтин тапшырмасын аткарып, жөнөкөй эле жүргөн акыйкатчынын кереги жок. Акыйкатчынын иштебей турган акыйкатчынын кереги жок, институт жооп болуш керек. Мен ушундай деген жинчи. Сиздин оюңузча президент өзүнүн оюн билдириш керекпи бул ушул окуя боюнча? Бул окуя боюнча президент биринчилерден бул билдирип чыгыш керек. Президент деген адам укугунун жана эркиндигинин гаранты да. Конституциянын гаранты. Адам укугунун эркиндигинин аткарылышын анын кепилдиги болуп эсептелет. Анан ушул парламент кетирип атса, президент биринчилерден болуп президент акыйкатчыны колдоп чыгыш керек. Бирок, конечно, президент бул ишке кийлигишпеш керек, бул парламенттик орган. Бирок парламент өзү укугунтукка алып акыйкатчыны кетирип атса, эч кандай отчетун, докладын да угуп да койбосо, жокто эле суроо жооп кылып койбосо, талкуулабаса, жөн эле кетирип атса, анда президент сөз түрдө колдоп чыгыш керек эле, коргоп чыгыш керек. Эгер наш президент коргоп чыкпагандан кийин, унчукпай аткандан кийин, молчание знак согласия дейт. Анда ошо балекеттин баары ошол жактан келген да. Команданын баары ошол тараптан көрсөтүлгөнү анда ачыкка чыгып атат да. Эгер унчукпаса. Дагы көрөбүз мына бир жумада, эки жумадай убакыт болот мына. Ага чейин да президент бир унчугуп айтып, коргоп, токтоткула, биз демократиялык жолдобуз, укуктук жолдобуз. Адам укугун сактаган мамлекетпиз. Муну өзү айтып атпайбы? Биз мыйзамдык талаадан чыккан жокпуз. Адам укугу тебеленген жок. Биз укуктук мамлекетти курабыз. Демократия эч качан тебеленген жок. Ушул кемпироватта камалгандар боюнча вообще актанып атышат. Эч кандай адам укугу тебеленген жок деп айтып атпайбы улам мына? Андай болсо анда ачык айтып чыксын, андай болсо. Андай болсо мына парламент акыйкатчыны күч менен кетирип атса, каратып туруп, таламанын тал түшүндө. Анан президент унчукпаса кандай болот? Ошон үчүн бул жерде өтө жаман. Мен эмне үчүн бүгүн чыгып атам? Анткени өкмөттүк эмес уюмдар, ошо укук коргоочулар, граждандык коомдун өкүлдөрү, карапайым адамдар мага кайрылышты. Атырда билбейт мен чыгып атканымды. Институт акыйкатчынын институтта билбейт. Мен өзүмдүн ошолор кайрылды. Сиз эми акыйкатчы болуп иштегенсиз, аксакал болуп калдыңыз. Ошо сиз адам укугу жөнүндө дагы эле аракет кылып атасыз. Мына сиз да ошондой бир кыйынчылык менен кеткен элеңиз убагында 2013 жылы парламентте. Мына бул кызыбыз да кетирип атат. Өзүңүздүн пикириңизди айтып коюңуз да ушул кезде. Өзүңүз башыңыздан өткөн деп мага чыгып намысыма тийди да. Анан ошон үчүн чыгып айтып атам. Мындай болбойт. Мындай болбойт. Азыр Атыр Абдрахматов эчтеке болуп калбайт. Ал эгер бул кызматтан келсе башка жумушка барат. Ал кыз жерде калбайт. Мен деле Атырды өзү жакшы көрөм деп айта албайм. Ал Атыр өлкөсүнүн ортосунда да буга чейин көп проблемалар болгон. Азыр деле жакшы мамиледе деп айта албайм. Мен балким жакшы көргөн деле адамдардын катарында эмес. Бирок баягы Сократты мойдуруп дейт, мыйзамдан дороже дейт. Бул жерде Атыр жөнүндө эмес, акыйкатчы жөнүндө жүрүп атат. Акыйкатчыны тебелеп атат парламентчи. Просто тебелеп атат. Башына жугунду куюп тебелеп атат. Ал эми жанагы арстан жүргөн адамдар, жанагы Атырдын үстүнө азыр ал менин түсүмдө арстан жүргөндөр. Мына ошонун бир арасында менин үстүмөн кызматтан кетсин деп жүргөндөр дагы эле жүрүшөт. Алардын баары институтту кармушка кылып алышкан. Кармушка кылып алган институт ошондон акыр жерин жейт, айлыгын алат, иштебейт. Келген акыйкатчылар менен жакшы сөз табышат, сөз табышпаса коркутат аларды. Мен кызматтан кетиребиз, парламентке арызданабыз деп коркутуп алган да. Атыр алардан коркпой ошолордун баардыгы менен кармашып атат да. Мына мен да кармашкам. Ошол менин адамдарым азыр менин помощниктерим жүрөт арасында. Мен кызмат кылгандар ошол Атырга каршы жүрөт азыр. Алар мага да каршы чыгышкан. Мына ошол уят жок да. Демек бул жерде омбудсмен институтуна коркунуч болуп атат да. Же ошондо болуп атпайбы? Институт омбудсменге коркунуч эмес. Бул адам укугуна, жалпы Кыргызстандын адам укугуна, туура, демократияга. Демократияга, адам укугуна, сөз эркиндигине. Кыргызстандагы демократиянын борбордук азы да, Кыргызстан борбордук азы демократиянын аралчасы деген сөзгө коркунуч болуп атат. Мына бул азыр Садыр Жапаровдор, башкалар келгенде демократия сөз эркиндиги деп келбеди беле? Мына баягы резиденцияда акыркы жолу шайланып премьер министр болуп толук бекип атканын айтпады беле? Кимдер болсо ким адам укугу тебеленсе, сөз эркиндигин басса, ким адамдын укугун тебеленсе мага айткыла. Мен биринчилерден болуп колдоп чыгам деп дайыма улам президенттин сөздөрүн берип атпайбы? А кана колдоп чыккан? Кана колдоп чыккан? Эмне айткан сөзүндө турбайт? Мен азыр президент Садыр Жапаровду колдогон адаммын, дагы колдойм. Мына буга чейин да колдоп келдим. Канча жакшы сөздөрүмдү айтып келдим, азыр да айтып атам. Бул кишинин улам шайланып керек болсо, пожалуйста, иштесин өзүнүн срогунда. Эч качан срогунан мурун кетпесин. Бул кетсе кийинки
Экинчи адамы келип иштесин. Улам алар президент алмашын калбайм. Бул көп жакшы иштер жазып аткан жактары бар. Мына азыр көп иштер жүрүп атат ошо президент тарабынан. Бирок да адам укугу сөздөр бир жагынан мындай ишке барбасын да. Бул мурдагы президенттер өтүп баратат да. Мурдагылардан да өтүп баратат. Мисалы, балким сиздин сөзүңүз президентке жетет. Эми жетеби, жетпейби аны турмуш көрөт. Мен буга чейин айтып атам, жазып атам. Мына дагы киргизип атам, кат киргизип. Мына 27 апрелде, мына 30 мартта жыйын өткөрдүк. Ошо кемпират маселелерин карадык, башка маселелерди карадык. Эми дагы өткөргөнтабыз бир чоң жыйын өткөргөнтабыз. Ошон үчүн муну мына бүгүн эле кат киргизип келдим, президентти чакырдык. Катышсын деп өткөндө келбей койду, катышкан жок. Президент аппараттан дагы министрлик кабинет эч ким келбей койду өткөн 30 мартта жыйынга. Эми мына 2-3 күндөн кийин дагы өткөргөнтабыз, ага да келсин деп чакыруу бердим президентке, премьерге. Мына азыр премьерге жолугуп калдым, Акылбек Жапаров буквально азыр 10 мүнөт мурунураак. Ага да өзүнүн колуна бердим, мына келип кет деп. Анан билбейм булар келеби, келбейби. Мен буларды колдогон адаммын да. Мен оппозиция эмесмин. Булардын үстүнөн каршы болгон адам эмесмин. Буларды коргоп жүргөн адаммын да. Анан эгер мени булар сыйлап, мына конституциясын иштеп, мына 23-чү статьянын 65-чү статьяга чейин 42 статьянын авторлорунун биримин. Адам коюп вертикаль басып орнотуп бердик буларга. Бийликтин баарын бердик. Бир адам жооп берсин деп. Анан булар эмне кылып аткан? Мага түшүнүксүз. Жооп бериш керектер. Жооп бериш керек. Эмне үчүн мындай иштерге барып атат? Кеп атырды эмес, Абдрахматов кете берет. Мисалы, кеп аны эмес, кеп Кыргызстандын тагдыры карапайым адамдардын укугу жөнүндө жүрүп атат. Карапайым адамдардын укугу эмне? Ким айтат аларды? Ким колдоп чыгат? Алардын укугун ким айтты? Сот айтабы? Прокуратура айтабы? Же милиция айтабы? Алар никогда айтпайт. Алар адам карапайым адамдарды басынтат. Карапайым адамдар өлтүрөт. Кыздарды зордукташат. Зордуктаган адамдарды кайра чыгарып ийип атат мына. Жаш кыздарды. Жаш жеткинчектерди. Ошону айтып чыгып атат татыр. Ошону акыйкат ошону айтып атат. А бул жакпайт экен. Азыркы бийликке жакпайт экен. Ошо жакшыбы? Сиз айтып кеттиңиз, жакын арада дагы бир жолугушуу болот, тегерек үстөлбү же бир чоң уюмбу? Ошол жерде да ушул маселени көтөрөсүзбү? Мына өзүңүз мен четин айттым, 30 мартта биз улуттук форум өткөрдүк. Анда убакыт келди деген темада өттүк да, убакыт келди. Эмнеге убакыт келди? Башка маселе. Эми азыр болсо улуттук жыйын өткөрүп атабыз. Ошондон эле уланбыз. Анткени ага Ак үйдөн президент башкалар келбей койду. Эми жокто анда келбей калды, балким жумушу болуп калды. Эми мунусун да келер деп бир айдан кийин, ровно бир айдан кийин чакырып атабыз. Убакыт келди жана өзгөрүү керек деген темада. Эмне үчүн убакыт келди? Мына биз 30 жылдан ашуун убакыттан бери 3 революция кылдык. Башаламандык болду, толкундоо дейбиз, революция дедикпи? 3 кылдык, 3 президентти айтадык. Бар кечти. Бирөө тиякта жүрөт, бирөө биякта жүрөт, бирөө түрмөдөн жаңы эле чыкты, экөө качып жүрөт, 15 жылдап келбей эмаран келип атат. Кыскасы ушундай 3 жолу мына Ак үй талкаланды, канча балдар өлдү. Качан бирибиз менен конфронтация, бирибиз менен кармашып гана келе атабыз. Савашып, куурушуп гана келе атабыз. А убакыт эмнеге келди? Убакыт конфронтацияга эмес, нам нужен консолидация. Бизге диалог керек, бизге консолидация керек, биригүү керек. Бизге диалог, өз ара сүйлөшүү керек. Бардык маселелердин баарын сүйлөшүү жолу менен чечиш керек. Эмнеге? Анткени мына бизге тышкы душмандарыбыз толтура. Мына Тажикстан 2 жолу кол салды. 100 көчкүлөр балдар өлдү. 100 адамдар жаракат болду. Бул азыркы бийликтин эң чоң күнөөлөрүнүн бири. Эң чоң катасынын бири. Балдар каза болду. Кантип өлдү? Саясий куугунтуктар болуп атат, күчөп атат. Саясий куугунтуктар болот. Мына ушундай кезде өмүрдө. Мына ушундай кезде дүйнө өзгөрүп атат. Однополярный мир демонтаж болуп атат. Мурда Америка эле жалгыз башкарса, азыр башка өлкөлөр дагы демонтажга ушундай кезде Кыргызстан дүйнө асман үстүнөн болуп атат, уйгу туйгу болуп атат. Ушундай кезде Кыргызстандын келечеги кандай болот? Кыргызстандын мындай өнүгүүсү барбы? Ким менен болобуз? Кимдер менен мындай кызматташабыз? Кимдер менен кызматташа албайбыз? Кыргызстандын орду кай жерде? Кыргызстандын улут, кыргыз улуту сакталып кала алабы? Кыргызстанда жашаган 80 ашуун улуттардын акыбалы кандай болот? Мына ушундай теманы көтөргөн маселени көтөрүп атабыз. Мына ушул темага президент келип катышып, муну президент уюштуруш керек эле, премьер уюштуруш керек эле. Алар уюштурбай, чакырса келбейт. Мына ушул маселени биз 27 апрелде улуттук жыйында талкуулап атабыз. Өткөндө улуттук форумда талкууладык, улуттук жыйында талкууладык.
Анан ошондо адам укугун маселесин да көтөрүлдү атабыз. Ичара чабышканда пайда жок. Биз ичара чабышкандан көрө баарыбыз бир мушундай болуп тышкы душмандарга кандай жооп бере алабыз? Внешний вызов, чакырыктар кандай? Дүйнө өзгөрүп атканда, дүйнөнү дүйнөдөгү болуп аткан буркан шаркын убагында кантип улут катары сакталып калабыз? Мамлекетибизди кантип сактап калабыз? Келечегибиз кандай болот? Мына курултай, курултай. Ошон үчүн 25-чи майда курултай согласие и консолидация. Консолидация жана диалог курултайын өткөрүлдү атабыз. Ошо курултайга президент чакырылды. Өткөндө курултай өттү, бирок ал курултайдын баары клуб куруш керек, мектеп куруш керек, насос чыгарыш керек, эме куруш керек, жол чыгарыш керек, жол куруш керек деген эле курултай болуп калды. Анын баары министерство ведомство кайталанды. Ошон үчүн мен ойлойм, бул чыныгы ушундай бир чоң форум жыйынын өткөрүп атабыз. Ошого президент чакырып атабыз. Анан курултайды чыныгы курултайды өткөрүшүбүз керекпиз. Муну Кыргызстан дүйнөдөгү курултайдын эң чоң максаты бул канткенде мындай коомдо чогулган маселелерди острый курт маселелерди чече алабыз. Курултайдын эң негизги максаты ушул. Мына илгерки аталарыбыз Орманхан болобу, Балбай болобу, Курманжандык Алымбектердин баардыгы кыйынчылык келгенде, жүт болгондо, душман менен чабышканда, ким менен болобуз, ким менен дос болобуз, кайсы эл менен ынтымакка келебиз деп ошондо курултай кылып, анан ошондо баян кылып, ошондо маектешкен, ошондо чечкен. Мына ушундай курултай өткөрөлү деп атабыз. Анын үчүн ага чейин форумдарды өткөрүп даярдайлы деп атабыз. Бирден чыгып атабыз. Чыгырса келбей атсан. Эми көрөбүз, эми 3 күндөн кийин келеби, келбейби. Мына азыр эле чакыруу берип келдим баарына. Мына ушундай жыйын өмкө өткөрүлдү деп атабыз. Түшүнүктүү. Андан тышкары акыркы айтаарым эгер мүмкүнчүлүк болсо. Мына Кемпироват боюнча. Кемпироват боюнча биз талап кылып аттык. Талап кылып мына дагы биздин сөзүбүз үнүбүз уктуу же дүйнөлүк коомчулуктун үнүн уктуу же эл аралык уюмдардын үнүн уктуу 7 адам анан Адилет палатасы 8 чыкты. И то алар үй түрмө болуп чыкты, алар соттон толук бошол элек. Мына азыр 15 адамыбыз жатат, 14-15. Мына ушулардын баардыгы анан эң укук коргоочу катары айтайын, юрист катары, укук коргоочу катары, акыйкатчы болгон адам катары. Булардын баардыгы 2 статья менен соттолушкан. Бирөө баш аламандыкка, экинчиси баягы мамлекеттик төңкөрүшкө чакыруу деген статья менен. Эми баардыгы 27 адамдын баардыгы ушул 2 статья менен күнөөлөнгөн. Анан 7 чыгып, анан калган тиги 20 адам чыкпай аткан эмнеден? Эмнеден кабар берет? Ушул 2 статья менен чыккандан баары чыгыш керек да. Ал ооруп ата баары бошонуш керек. Бул эмне? Мына избирательный подход. Бул адам укугун бул деген одон да бузгандык болуп эсептелет. Булардын балдарын баарын чыгарыш керек. Алар патриот, кыздардын баары жалгыз кызды калтырып койду элитаны. Ал эмне элдин душманы бул эмне? Эмне деген кызы бул? Мына ушул Рамазан айында өзү мына кече президент эмеге барып атат мына айт намазга келди. Жакшы айт намазга келгени рахмат. Мечиттерди курдам деп атат, иманга рахмат. Бирок мечитте дагы Куранда да эмне айтылган? Кечиримдүүлүк деген бар. Мына Рамазан айы жаңы эле бүттү. Ошол кезде кечиримдүүлүк кылып баарын чыгарып койбойбу президент? Кечиримдүүлүккө барбайбы? Куран менен жүргөн адам, намаз окуган адам, айт намазга келген адам кечиримдүү болуш керек, айкөл болуш керек. Айкөлдүккө эмне үчүн барган жок? Мына азыр Рамазан айы бүттү уже. Айкөлдүккө барган жок. Кандай болот анын? Ошондой кыскача. Мына Атыр Абдрахматова омбудсмен өзү абакта отурган Кемпироват иши боюнча отурган активисттерге жолугушуп, алардын маселесин көтөрүп, ачыкка чыгарып, балким ушундай иштери бийликке да жакпай калса керек деп ойлойм да. Балким маселе ошол именно Атырахматованын азыркы бийлик ушундай жактырбаганы именно чындыкты айтып ошо Кемпироватта камалгандарды коргоп, алардын укугун коргоп, анткени туура эмес камалды да. Туура эмес камалды. Анан Атыр эгер ошону айтпаса анда биз да айтабыз да. Айланайын, эмне деген акыйкатчысың? Момунтуп адамдар камалып атса, мыйзам бузулуп атса, конституция тебеленип атса, анан эмне үчүн сен унчукпай турасың? Мен айтып чыкмакмын биринчи жерден болуп. Анткени унчуккан жокмун, анткени Атыр өзүнүн милдетин аткарып атты. Акыйкатчын айтпадым, акыйкатчынын деле укугу өтө чоң укук эмес. Кичирээк эле укук, кыйкырып гана туруш керек, башка эчтекеси жок. Сүйлөп гана айтып туруш керек, башка эчтеке укук жок бизде. Только гана эмени добулбасты кагып туруш керек. Ошонун баарын кагып атты, өзүнүн тиешелүү баарын аракетин кылып атты. Анан эми азыр ошол акыйкатчыны кетирип аткан эмне деген сөз? Анда адам укугун тебелегендик да бул. Тебелегендик. Бул жакшылык алып барбайт. Мына дүйнөлүк коомчулуктун баары чыгат. Атыр деле жөн калбайт ал. Ал деле оңой өзүнүн укугун билген кыз. Ал да кетерди жөн кетпейт. Мен сезип атам, ал жөн кетпейт ал.
Al bir de men aytıp ketesiz. Men bilbeyim ömürü süreşeyim bundan kaç adam beri. Бирок адамды жөн эле каратып туруп кетирип атса, конечно, ал бири өзүнүн сөзүн айтат да сөз. Же башкалар айтат. Мына 70'ден ашуун НПО'лор айтып чыгып атат. Мына акыйкат болгон мен айтып чыгып атам. Мунун баары калбайт да. Эмне кыла, эмне зыян кылат да алыс. Алгыс президент жөнүндө бир жаман сөз айткан жок. Ташиев жөнүндө бир жаман сөз айткан жок. Омбудсмен институту бул эми депутаттардын жеке уюму эмес, туурабы? Жеке уюм эмес, парламентке башын берген уюм, бул независимый уюм. Парламентке только гана докладын берип коет, болду. Парламент угуп коюш керек, болду. Анан эске алып коюш керек. Ой, эске алып коюш керек. Мына ошондой мыйзам эске алыш керек. Азыр ошо эске албаган мыйзам кирбей калганда булар эске алынсын деп, эске алынбасын деп кетирип атат булар. Ошол ошондо ошол белененин бар жогун да билишпейт болчу. А булар киргизип алган канааттандыралык эмес, же канааттандыралык деген жери бар. 7-нчи статья, пожалуйста. Мына ушул балекетте ушунун баары жайлаган. Ушундай норманы киргизип койгон. Мына мени да кетирди, анан кийинки акыйкатчылардын баарын бири Токо Мамыттан башкасын бүт кетирди. Бүт ушундай кетти. Баардыгы ошондой кетти. Бир гана Бакир уулу суроо бүтүп кетти. Анан Токо Мамытов шайлоого кетти. Болду. Башка акыйкатчылардын баарын ушу эме менен кетирди да. Ошо канааттандыруу эмес кылып кетиришти баардыгы. Мындай коркунучтуу учурда карапайым адамдар, жарандык активисттер да өзүнүн үнүн билдириш керек деп ойлойм. Кандай дейсиз? Эми билгизип атат да, билгизет, билгизбей койбойт. Билгизбей койбойт. Мына ушул бул мындай эме деп коет да, ошо акыйкатчынын кетиши бул деген өтө чоң коңгуроо да, өтө чоң коңгуроо. Бул бийлик адам укугун, эркиндигин бул каалабайт. Билгиси жок. Адам укугу жөнүндө сөз кылба дегенди билдирет деген болот. Бул аябай чоң коңгуроо да. Бул аябай чоң азыркы бийликке өтө чоң. Же болбосо кайдыгерлик кылуу да. Кандай деле айтсак болот. Кайдыгерлик эмес. Бул атайын эле, атайын ким адам укугун коргоп чыккан адамды кетириш керек да. Деген атайын адам укугунун кереги жок. Азыркы бийлик анда адам укугунун кереги жок дегенди билдирет да. Тескерисинче дагы бир кайталайт. Тескерисинче иштеп турган акыйкатчы иштеп турса, азыркы президентке кандай сонун имиж алып келет эле. Мына көрдүңбү демократия бар. Акыйкатчы тыпылдап баарын айтып берип атат. Бардык мыйзам бузууларды айтып атат деп президенттин ролун көтөрөт эле. Эми азыр кайра акыйкатчыны кетирип атса, президенттин ролуна, абройуна, кадыр баркына аябай чоң зыян келет. Абройуна аябай чоң удар болот да президенттин удары. Эгер акыйкатчы кетсе. Мен президентке күйгөн адамга да айтып атам. Мен президентке жакын деген күйүп айтат. Дос деген күйүп айтат, күйдүрүп айтат. Душман сүйдүрүп айтат дейт. Мен айтып атам, айланайын, мындай иштеген адамды сактап кал. Бул кайра абройуңду көтөрөт. А эгер кетирсең абройуңду түшүрөт деп күйүп айтып атам. Мен Атыр Абдрахматова күйгөн жокмун. Ачык айтайын. Мамлекетке күйүп атам. Мамлекетке күйүп атам. Макул мырза, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип убакыт да биздин эфирге катышып берген үчүн. Сизге ийгилик каалайбыз. Биздин көрөрмандар менен эмки эфирлерге чейин коштошобуз. Сак саламатта калыңыздар. Рахмат. Чоң рахмат силерге. Рахмат сизге.